Марат Баязов был Кыргызстандын политологтордун арасында өтө чейрек кескескен кездешкен мындай философия жактан биздин коомдо болуп аткан бүт саясий, экономикалык, коомдук бүт тарыхты философия жактан изилдеген адам. Мындай адамдар кандайдыр бир революцияга аралашып, элди уюштуруп, ошол жерге барып, андан кийин кандайдыр бир жумушту издеп дегендерден арасынан эмес. Ошон үчүн Кемпирабад боюнча бул өздөрү да ошол чогулушка катышкандар айтып атат, Марат Баязов келген жок, катышкан жок. Бул философ катары ошол бизде коомдо болгон бүт коомдук чагылыштар, коомдук саясий пикирлерди философия жактан изилдеген адам, политолог. Ошол үчүн менин оюмча бул Марат Баязовдун соту бул өзгөчө бир делого бөлүп караш керек. Анткени мамлекетте философтор болуш керек. Кандай нарых, кандай биздин ата бабалардан калган ариетибиз каяка баратат, эмне баратат, бул албетте философтордун көз карашына тиешелүү. Албетте философтордун көптөрү түшүнбөйт. Философтордун көптөрү бири биринен кайчы пикирлер бар, коллизиялар бар. Бирок ар бир улутта, ар бир мамлекетте философтун философтор жана ошол аркылуу баа берген, ошол аркылуу изилдеген адамдар болуш керек. Болбосо биздин элибиздин, мамлекетибиздин багытын туура, терең биле албай калабыз. Мына ошол үчүн менин оюмча Марат Баязов эч кандай бир жумушка, эч кандай бир эмеге умтулган да жок, элдин баары билет. Мындай адамдарды соту болсо бир өзгөчө карап, өзгөчө суроолорду берип, өзгөчө бир мамиле кылбаса мындай адамдар боло берет. Булар отура берет. Буларга бир сындырымдан бир стакан суу болсо булар отура берет. Бирок жалпы коомго философиялык көз карашты биз ошондо балким жоготуп коебуз. Ошон үчүн мен кайрылып кете элем, ушу Марат Баязовго өзгөчө бир мамиле жасап, анын үстүнө ден соолугун начарлап кетиптир. Мындай адамдарды биз сакташыбыз керек. Мындай адамдар сейрек чогулат. Саясатчылар көп, жана башкалар көп. Бирок философтор ар бир элде сейрек кездешет. Ошон үчүн менин оюмча бул Марат Баязовду бир өзгөчө мамиле кылып, муну домашний арест деп коебу, кандайдыр бир жеңилдик кылбасак ден соолугун начарлап кетти. Менин оюм ошондой. Анын саясий амбициялары тууралуу да айтып бере аласызбы? Саясий амбициялары философторда деги болбойт. Мына мисалы Диоген ошол бир эле бочкада жашачы. Ага Македонский келип, эмне кааласаң ошону мен сага тапшырайын, берейин дегенде айтыптыр, кичине мындай жылып тур, күндүн нурун тосуп атасың. Марат Баязов ошондой киши. Ошон үчүн философторду колдон келишинче биз мындай аярлык мамиле жасашыбыз керек деп ойлойм да.